Бир кыз айылдагы көрстөндөрдүн жанынан түндөсө өтө албай турганда, ар жактан бир жигит келе жаткан болот. Анда кыз ал жигиттен суранып, «Мени ал жака алып өтүп коюшуңузду суранам», – дейт. Анда жигит экөө кошо бара жатат. Кыз жөн кетпей, кызга анекдоттордон айтып, күлдүрүп бара жатып, кантип өткөндөрүн билбей калат. Андан өтүп бүткөндөн кийин кыз жигитке карап: «Сиз өтө шайыр жигит экенсиз, рахмат сизге», – десе, жигит кызга карап: «О, мени тирүү кезимде көрбөптүрсүз», – дейт экен. Shik shakalaka laka. Shik shakalaka.